Cuma içinde ölkə aymağında qatdalğan oqiyalar jana bugünkü günkü alınğan xabarlar türmögü menen tanıştırğan aptalıq programması studiyada men Zarema Jeyinaliyeva. Salamatsızdarbı? Alğaç bugünkü günkü alınğan xabarlar türmögüne toqtolsoq. Özgöçö Кырдаалдар министрлигине караштуу Кыргыз гидромет кызматынын билдирүүсүнө ылайык үстүбүздөгү жылдын 16, 17, 18 февралында аба ырайынын кескин өзгөрүлүшү күтүлөт. 16 февралда күндүзү, 17 февралда түнкүсүн көпчүлүк аймактарда жана 17 февралда күндүзү Ош, Жалал-Абад, Баткен, Ысык Көл, Нарын облустарында, Чүй Талас облустарынын айрым жерлеринде мезгил-мезгили менен кар жаашы мүмкүн. 18 февралда Ош, Баткен облустарынын көпчүлүк аймактарында, Жалал-Абад, Нарын облустарынын айрым жер лерінде мезгил-мезгили менен кар жаашы күтүлөт. Электр чубалгаларына, бактарга суу кар жаашып, жолдор тоңголок жана тайгак болуп, кар күрткүсү күтүлөт. 17-18 февральдарда айрым жерлерде туман түшөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы айрым жерлерде секундасына 17-22 метрге жетиши күтүлөт. 17-18 февраль күндөрү абанын температурасы төмөндөп, чүй өрөөнүндө түнкүсүн -18-23, күндүзү -7-12, Талас өрөөнүндө түнкүсүн -20-25, күндүзү -8-13 градус, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын өрөөндөрүндө түнкүсүн -5-10, күндүз -5, Ысык Көл өрөөнүндө түнкүсүн -10-15, күндүзү -4-9, Нарын облусунун дыйканчылык аймактарында түнкүсүн 16-21, күндүз -4-9, республиканын тоо этектеринде түнкүсүн -19-24, күндүз -9-14, республиканын тоолуу райондорунда түнкүсүн -20-25, күндүз -11-16, бийик тоолуу райондордо жана Суусамыр өрөөнүндө түнкүсүн -28-33, күндүз -13-18 градус суук болушу күтүлөт. Мындай суук аба ырайы унаа энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин кыйындатат. Бишкекте жылуулук жана электр тармактарынын үзгүлтүксүз иштешин камсыздоо маселеси талкууланды. Муниципалитеттен билдиришкендей, жыйын Айбек Жунушалиевдин төрагалык алдында өтүп, анда шаардык кызматтардын күтүлүп жаткан суукка даярдыгы тууралуу сөз болду. Мэриядан билдиришкендей, бүгүнкү күндө Бишкек жылуулук электр борборунда абал туруктуу бардыгы штаттык режимде иштеп жатат. Катуу суук болгон учурда борбор калаанын тургундары жылуулук менен үзгүлтүксүз камсыздалат. Бишкек жылуулук электр борбору электр станциялары ачык акционердик коомунун филиалы, Бишкек электр тармактар ишканасы, Бишкек жылуулук энерго авариялык куткаруу кызматтары күчөтүлгөн режимде иш алып барат жана күнүмдүк керектелүүчү системалардын үзгүлтүксүз иштешин камсыз кылат. Жыйында мэр бардык шаардык кызматтардын жана муниципалдык ишканалардын жетекчилерине шаардын ичинде болууну жана кырдаал боюнча өзгөчө кырдаалдар министринин штабына билдирүүнү, ошондой эле жооптуу кызматкерлерди күчөтүлгөн режимде нөөмөткө коюуну уюштурууну тапшырды. Ошондой эле шаар башчысы борбор калаанын социалдык объектилеринин жана алардагы жылуулук режимин сактоону көзөмөлгө алуу милдетин койду. Ал эми транспорт жана жол транспорттук инфратүзүмдү өнүктүрүү департаментине коомдук транспорттун үзгүлтүксүз иштешин көзөмөлгө алуу тапшырмасы берилди. Тазалык муниципалдык ишканасына жолдорду жана тротуарларды кардан жана муздан тазалоо иштерин өз убагында жана сапаттуу жүргүзүү тапшырылды. Евразия жана өнүктүрүү фонду Кыргызстанга тез жардам унааларын сатып алууга кайтарымсыз жардам бөлөт. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев 15 февралда Орусияга болгон иш сапарынын алкагында Москвада Евразия турукташтыруу жана өнүктүрүү фондунун аткаруучу директору Андрей Широков менен жолугушту. Тараптар Кыргызстанда саламаттыкты сактоо тутумун өнүктүрүү боюнча жаңы долбоорду талкуулашты. Анда жаңы тез жардам унааларын сатып алуу каралган. Министр Евразия турукташтыруу жана өнүктүрүү фондуна Кыргызстанда саламаттыкты сактоо тармагын өнүктүрүүгө колдоо көрсөткөнү үчүн ыраазычылык билдирип, мындан аркы өз ара пайдалуу кызматташтыкты бекемдөө жана кеңейтүүгө даяр экендигин белгиледи. Жолугушуунун соңунда тараптар 120 тез жардам унаасын сатып алууга 3 миллион доллар өлчөмүндө грант бөлүү боюнча макулдашууга жетишти. Авто унааларды сатып алуу Кыргызстандагы тез жардам медициналык жардам системасын жакшыртууга маанилүү салым болот. Эми кезекти жума ичинде кабарчыларыбыз даярдаган баяндарга берсек. Оогандан советтик аскерлердин чектелген контингентинин чыгарылганына быйыл туура 35 жыл болду. Кандуу согуштан курман болгондорду эскерүү иш-чарасы Борбор калаадагы Ататүрк паркынын аймагында орнотулган ооган аскерлери монументине гүл чамбарларды коюу менен башталды. Советтик аскерлердин чектелген контингенти Ооганстанга 1979 жылы декабрда киргизилип, дээрлик 10 жылдан кийин 1989 жылдын 15 февралында чыгарылып кеткен. Темага кабарчыбыз Бакыт Бекболсунов токтолот.
Ооғандан советтик аскерлердин чектелген контингентинин чыгарылганына быйыл туура 35 жыл болду. Адаттагыдай кандуу согуштан курман болгондорду эскерүү иш-чарасы Борбор калаадагы Ататүрк паркынын аймагында орнотулган Ооган жоокерлери монументине гүл жана гүлчамбарларды коюу менен башталды. Bugün Sovetlik kuraldı güçlerden Afganistan'dan çıkarılışına 35 yıl dolup oturat. Bugünkü mitingtin katışçıları kurman bolgon 252 jokerimizdi jana mayıp olup kaytkan 1500'den aşık jokerimizge başımızdı yiyip tazim kılavuz. Jıl sayın bu okuyanı oor kıyınçılığın başından geçirip aman kalgandar jana алардын жакындары менен эскерип келебиз. Согуштун катаал шарттарында өзүнүн жарандык милдеттин жоопкерчилиги менен аткарган биздин баатырларга таазим кылабыз. Курман болгондорду эскерүүгө Кыргыз Республикасынын коргоо министри Бактыбек Бекболотов, Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев, Ооган ардагерлери, интернационалист жоокерлердин туугандары, мектеп окуучулары жана башка шаар тургундары катышты. Алардын арасында мындан туура 39 жыл мурун ок кочкан катардагы жоокер Иманкуловдун бир тууган эжеси Гүлнар Кулмурзаева да бар. Гүлнар эже энисинин бардык сапаттарын ушул жерден эстеп, жыл сайын куран түшүрүүнү адатка айланткан. Анан ал мен бир тууган майбай бүркер тууганчыл. Мындай азыр айтсам азыркы балдар эчи мындай эмес. Жана айтып атса тиги эмеде сүйлөп атса чын эле мурунку балдар бүт эмеси менен орусча айтканда душой ушунчалык эл үчүн кызмат кылганга даяр болчу. Мен бир тууганда ошондой эме менен кеткен. Мен Афганистанга кетип баратам. Мен тиги кызмат кылганга ушундай бир эмеси менен кеткен да өзү анан келбей калды. Ошо майда келмек 23 мартта гробуна келип анан жылда ошо келип эскерүүгө келип турам. Могу эстелик коюлгандан бери жылда келем мен. Коргоо министри Бактыбек Бекболотов советтик аскерлердин Ооганстандан чыгарылышынын юбилейлик датасына арналган сөзүндө Ооган жоокерлердин эрдигине жана баатырдыгына таазим этип, советтик аскерлердин Ооганстандан чыгарылган күнү майрам гана эмес, бул согушта курман болгондор үчүн аза күтүү күнү экенин белгиледи. В этой истории сыновья, не вернувшиеся из боя, они останутся. Бул күн майрам гана эмес, бул согушта курман болгондорду аза күтүү күнү. Бул согуштун тозогунан 7141 кыргызстандык өттү. 300'ге жакын адам алган жараатынан өлдү. 383 жарадар болду. 1500'ден ашыгы жарадар болуп снаряддын соккусуна кабылды. 4 адам дайынсыз жоголду. Муну эстен чыгарбоо керек. Ошондуктан өлкөнүн жетекчилиги, коргоо министрлиги, бүткүл коомубуз интернационалист жоокерлерге түшүнүү жана урматтоо менен мамиле кылып, алардын эрдигине таазим кылабыз. Военно-патриотическом воспитании нашей молодежи. Ооган согушунун ардагерлеринин республикалык кеңешинин жетекчиси Кожобек Рыспаев ооган согушунун ардагерлери учурда жаштарды патриоттуулукка тарбиялоодон баштап, коомубуздагы бардык иштерге активдүү катышып турушаарын белгилеп, мындан ары согуш болбосун, артыбыздагы келечек муун согушту биздин оозубуздан гана угуп, аны көрүшпөсүн деп белгиледи. Анан бүгүн мынакебиздин өзүбүздүн белгилүү болгон ушу Ататүрк паркындагы ушу эстелик датасына келип ар дайым бен окуп коюп эскеребиз. Азыр эскерүү үстүндө турабыз. Мэрия тарабынан уюшулган рахмат мэрияга дагы ыраазычылык, алар дагы жардам беришет, көмөк беришет. Эми Ооган согушунун ардагерлери деле Кыргызстанда ар бир нерселерде, окуяларда ар биринчи катарда туруп биз өзүбүз тынчтыкты турукташтырып ар дайым көмөк көрсөтүп келебиз. Анткени биз жоокерлербиз, анткени согуш эмне экенин билебиз. Элибизде согуш такыр болбосун, тынччылык эле болсун. Кийинки өсүп келаткан жаш муундар только биздин оозубуздан угуп, биздин сөзүбүздөн баянды угуп, согуш эмне экенин билип, туюп, таанып эле жүрүшсүн. Кыргызстанда тынччылык болсун.
Маалыматка тарайсак, советтик аскерлердин чектелген контингенти Ооганстанга 1979-жылы декабрда киргизилип, дээрлик 10 жылдан кийин 1989-жылдын 15-февралында чыгарылып кеткен. Ооганстанда 620 миңге жакын офицер, прапорщиктер, сержанттар жана солдаттар кызмат өтөшсө, анын 546 миңи согуштук аракеттердин түздөн-түз катышуучулары болгон. Советтик куралдуу күчтөрдүн 9 адам жоготулары менен коштолгон. Алардын саны 14453 адамды түздү. Ооган согушуна 7140 кыргызстандык катышып, алардын 252'si согушта курман болсо, 1500'ü ар кандай жараат менен кайткан, 4'ү дайынсыз жоголгон. Бакытбек Болсунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек. 2023 жылдын сентябрь айынан тарта унааны онлайн режимде кайра каттоо боюнча ишке кирген долбоор иштеп жатат. 6 айга жакын убакыттан бери унаа мамлекеттик мекемесинин Ош аймактык бөлүмүндө 21 миңден ашуун унаага мамлекеттик номер берилген. Ал эми автотранспорттун кайра каттагандардын саны миңге жеткен. Санариптештирүүдөгү жеңилдиктер тууралуу кабарчыбыз Гүлжан Ажыматова айтып берет. Ош шаарынын тургуну мындан 6 ай мурун өзүнө жеңил машина сатып алган, бирок унаанын расмий ээси чет өлкөдө болгондуктан аны кайра каттоодон өткөрө албай убара тартып келүүдө. Жакында электрондук документ алууга мүмкүнчүлүк жаралганын тааныштарынан угуп, аны колдонуп көргөн. Түндүк тиркемеси аркылуу унаанын ээсинин макулдугун алып, бүгүн өзүнө каттатып жаткандыгын айтат. Чет өлкөдө жүргөн кыргызстандыктар үчүн жакшы экен да, бул күтүп жүрбөйт экенсиң. Ошол жактан эле түндүктөн өткөрүп берсең жакшы экен бул нерсе. Мисалы мен машинаны сатсам, эсе Россияда же чет өлкөдө болсо, мен аны күтүшүм керек да. Ошон үчүн онлайн өткөрүш керек го дейм. Ошондой эле түндүк мобилдик тиркемеси аркылуу унааны онлайн түрдө кайра каттаса болот. Бул жарандар үчүн ыңгайлуу жана эң негизгиси убактысын үнөмдөйт. Бирок көпчүлүгү бул мүмкүнчүлүктү жакшы колдоно албай жатышат. Адистер бул абалды калк унааны офлайн каттап көнүп калышкан менен байланыштырышат. Түшүндүрүүнүн натыйжасында техникалык көйлөктү онлайн алгандар да бар. В любом случае, биринчи келгенде машинаны бизге осмотрго алып келиш керек, транспорт. Биз эле сүрүп тартыш керек машинаны, текшерип туруп. 6 положение тартабыз да. Алдынан, аркасынан, жан баштарынан тартып, ошол менен техпаспорт менен машинаны сергек алып туруп, анан кийин сөзгө тарткандан кийин анан уже ошол система уже биз компьютерге кирет. Анан кийин уже башталат анан. Онлайн боюнча адамдар мындай өтүп деле кызык баяп жатышат беш. Онлайн болбойсо болоткан себеби, может бул жерде баардыгы сатуучу да, алуучу да Кыргызстанда болуп калышы мүмкүн. Кыргызстанда болсо даярын жазып берсе, ошо менен өтүп кете берет да. Кылган керек жок. Санариптештирүүнүн алкагында айдоочуларга бир топ жеңилдиктер жаралды. Унаа башкарып бара жатканда жол кайгыл кызматкерлери токтотсо, айдоочулук көлүктү түндүк тиркемесинен көрсөтсөңүз болот. Бул эки тарапка тең ыңгайлуу жана ишти ылдам бүтүрүүгө шарт түзөт. Кезде могу түндүктүн правамды унутуп калам, кээде паспортумду сурап калышат. Сотко катышканда дагы паспорт сураганда соттор дагы түндүктү колдонушуп жакшы шарттар менен эмелеп атат, унутуп калган кезде өтө жакшы пайдасы тийип атат да. Негизи милициянын кайгыл кызматы жумуш алып барган учурда санариптештирилген документтер өтө ыңгайлуу. Себеп дегенде түндүк тиркемесине алынган документтин баарын кызматкер түндүк тиркемесинин атайын QR коду менен өзүнө алып алып туруп, колуна албастан айдоочу көлүгүнө айыппул жазып берсе болот. Андан сырткары ал жерде унааны каттоо баракчасы дагы ошол тиркемеге бар да. Андан сырткары башка тиешелүү өзүн аныктоочу паспорт баардыгы мыйзамдуу бизге күчкө ээ да. Айтсак, автотранспорттарды онлайн режимде каттоо боюнча пилоттук долбоор былтыр сентябрда ишке кирген. Ал Ички иштер министрлиги менен Санариптик өнүктүрүү министрлиги менен биргеликте башталып, бүгүнкү күндө ийгиликтүү иш алып барууда. Гүлжан Ачматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ош облусунун Каракулжа районунда балык өндүрүү жакшы жолго коюла баштады. Кара жол айылынын тургуну Амалбек Усенов дарыя жээгинде көлмө жасап форель багып киреше табууда. Чарбадагы балыктар жергиликтүүлөргө жана райондун аймактарына сатууга чыгат. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Амалбек Усенов Тар дарыясынын жээгине 11 көлмө жасаган, ал 20 сотик жерге даярдалган көлмөлөргө өткөн жылдын март айында 12 000 дана балыктын чабагын таштаган. Учурда алардын эң чоңунун салмагы 4 килограммга чейин жеткен. Браво. Примерно 2 килограмм. Мына балыгы азыр 3 килограмм чыгат.
İşkердин айтымында учурда балыктары жетилип калгандыктан жакында 15 тоннасы сатка чыгат. Азырынча ички базарларда кардарлар көп. Анткени анын чарбасы ыңгайлуу жерде жайгашып, балыктар таза жерде багылат. Ошол себептен кыска аралыкта Каралжадагы эң ири балык чарбаларынын катарына кирген. Экспортко кеткен болсо кеңейткенге мүмкүнчүлүгүм бар. А бирок ички Кыргызстан ичинде эле сата турган болсом болбой калат. Себеби азыр эми Кудайга шүгүр Кыргызстанда деле түштү киргенде деле ушундай фарел балыкты көп багып атышат элдер, чекешкерлер көп. Анан бизде сал туруп калып атат. Бирок бар жок эле мындай өзүнүн даамына, өзүнүн сыпатына карап алгандар алып атышат. Балык чарбанын иши байкаган кишиге оор жумуш, ишти алып кетүү да кыйын. Анткени керектүү азыктарды убагында берип турбаса балыктар салмак кошпойт. Ал эми ар кандай оор сыркоодон алыс кылыш үчүн жумасына 2 жолу суусу алмашып туруусу зарыл. Ал үчүн кошумча жумушчулар алынган. Bunu AEG'e özgertip duram. Cemde... Her bir saatte cemini verip duram. Bol bozo balıklardan salmak koşuşu da tümündök edet. Cemleri de atayın buyrutma menen alınat. Koşunmaları ar türlü bolonduktan bir balıkka 200 gram esiptelet. Suunu da garap turbası olboyt. Hareketleri en birinci biz şu basseyinde taza karmasak orucuk bayt da. Şu basseyinde biz cumasına bir yolu ek, Margasovka, anan Bişkek'ten gelgen darlar var. Oşularda çeşip duramız, darlap. Жыл сайын тоолуу аймакта балыктын форель түрүн өндүрүүгө кызыккан ишкерлердин катары көбөйүүдө. Алардын көпчүлүгү чарбаны баштап, көп аракеттин арты менен жакшы киреше алышууда. Менде дагы ушул балык чарбаны өздөштүргөндөн кийин дагы бир өзүмчө ой кетти, ушу түштүк регионуна биз эми көбүнчө малекту Бишкек жактан алып келебиз да. Муну перевозкасы кыйын экен. Анан азмаздан өздөштүрүп атам. Малек икрап келип салып малек чыгарып баштадык. Өндүрүлгөн балыктарды алдыда кошуна Өзбекстанга экспортко чыгаруу аракеттери бар. Анткени тоолуу аймакта таза аккан сууда багылган балыкка суроо талап көп. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Ош технологиялык университети бир жыл ичинде чакан ГЭС күндөн электр энергиясын алуучу станциясын курду. Бул Кыргызстанда энергетикага болгон таңкыстыкты жоюп, өлкөнүн экономикасына салым кошуу максатында жасалган. Учурда окуу жай гидроэлектростанциясын куруу тажрыйбасын аймактарга жайылтууну көздөп, тиешелүү жетекчилерге сунуштарын берген. Бул тууралуу кийинки материалда сөз болот. Бул эми бул панелден турат, инвертордон турат. Биз постоянный токтолуп атпайбызбы? Постоянныйды переменныйга алмаштырып алыш үчүн инвертор керек да. Ошон үчүн биз инвертерный кабинет кылганбыз. Ошол жерден инвертерныйдан биз электр энергиясын факультетке берип атабыз. Мында өндүрүлгөн электр энергиясы аталган факультеттин керектөөсүнө кенен жетет. Сырттан электр энергия алышпайт. Кааналардагы компьютер, сыналгы, жарык барын камсыздайт. Линиялар 110'dan gelip de en çoğunu aralıkta bergen aralıktan anan gel 35'e düşöt. Anan 10 kW'a düşöt de. Anan giyim 35'e gelgenden giyin anan giyin 10 kW fiderler arkulu. Nem alıp gelip de. Ne gizge en çoğun bayı transformator. Uşul yerden tarqap başlayıp de. Anan fiderler getet. Kança fider olsun? 3 fider koyduk. Bu yerden kanday energiyalar işletet. Barın görse bulut de. Кыргызстандын энергетикасына бир чоң салым кошом деген чоң максаттарым бар. Анын алдын эле биринчи күндөн алуу энергиясын иштеп чыгуу жана ошондой эле микро ГЭС-терди куруу жана азыркы учурда айыл жергесинде шамал аябай жакшы. Ошол шамалдан алган электростанцияларды куруп элиме пайдам тийгизсем деген максаттарым бар. Бир жыл ичинде Чакан ГЭС куруу университеттин өткөн жылдагы эң чоң ийгиликтеринин бири болду. Анткени мындай окуя окуу жайдын тарыхында биринчи жолу болду. Адистердин айтымында келечекте окуу жай толук кандуу өзүн өзү электр энергиясы менен камсыздоо максаты да бар. Мындан сырткары облустун аймактарына жайылтуу мүмкүнчүлүктөрү кенен болууда. Азыр мамлекетибизде бир топ жерлерде Чакан ГЭС-тер курулуп атат да. Мына ошол мамлекеттин саясатынан Ош технологиялык университети деле калбастан биз өзүбүзгө 4 киловатттуу электр энергиясын өндүрүүчү Чакан ГЭС-ти курдук. Бул унаа курулуш мекемеси менен биргеликте, бирок өзүбүздүн каражатыбызга анан биздин энергетика факультетинин окумуштууларын менен биргеликте, ошондой эле студенттер менен биргеликте мына ошол жаныбызда жайгашкан Уам дарыясына ошол Чакан ГЭС-ти куруп, азыр ошону иштетип атабыз.
Мына ошол сыяктуу жетишкендиктер Ош технологиялык университетинин эң мыкты окуу жайларынын катарына кошту. Бүгүнкү күндө өлкөнүн экономикасынын өнүгүшүнө салым кошуу максатында бир катар долбоорлор иштелип жатканы маалым болууда. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ош облусуна болгон иш сапарынын алкагында облустук коллегиялык жыйынга катышты. Жыйындын жүрүшүндө облустун 2023 жылдагы ишинин жыйынтыгы жана быйылкы жылга пландары талкууланды. Акылбек Жапаров айрым тармактардын ишин сынга алып, жергиликтүү бийлик башчыларын изденүүгө чакырды. Жыл жыйынтыгы тууралуу кесиптешимдин материалында сөз болот. Ош облусундагы өзгөн айланма жолунун курулушу менен район аймагында 4 маселе чечилип жатат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн коллегиялык жыйынында билдирди. Жол тыгынын жоюуга багытталган долбоордун арты менен Карадария дарыясынын жээгине дамба курулуп, жээгиндеги жерлер бошойт. Ал жерге шаарча куруу планы бар. 500 гектар жерине жаңы үзгөн салгыңыз, аны губернатордун деңгээлинде, губернатордун фонду биздин гострой алсын. Анан ал жерге дагы бир чоң жакшантай бир жаңы шаар салайлы деп асаажылып баратабыз. А жакшантай шарттарды биз түзгөн үчүн мына 13 километр жол болот, 4 полосасы менен. 3 мост, 11 подземный переход и 30га жакын искусственный сооружение. Баардыгы ошо частный инвестордун акчасы менен курулгандыр. Узгендин ичи дагы чечилген атат, вопрос, проблемалардын баары. Бул ушунун баары межотраслевой баланс деп коет. Бир жерде акырын ирети менен жазап койсо, калган бөлөк сектор экономикалардын баарын алдынан сүйрөп-сүйрөп кете берет. Министрлер кабинетинин башчысы жыйынын жүрүшүндө Ош облусунда өткөн жылы аткарылган иштер тууралуу да маалымат токтоду. Анда 2023 жылы Ош облусунун аймагында ишке ашырылган долбоорлор, жаңыланган имараттар жана экономикалык өсүш тууралуу сөз болду. 2023 жылы 74,7 миллиард сомдук продукция өндүрүлүп, физикалык көлөмдүн индекси 101,6% түзүп, 2022 жылга салыштырмалуу 3 миллиард сомго көп өндүрүлдү. 2023 жылдын түшүмү үчүн айыл чарба өсүмдүктөрүн себүү пландары толук аткарылды. Айыл чарба өсүмдүктөрү жалпысынан 81 миң гектар жер аянтка себилип, 2022 жылга салыштырмалуу 229 гектарга көп болду. Ошондой эле быйыл облуста туризм тармагын өнүктүрүүгө 30 миллион доллар сарпталат. Бул багытта облустун аймагындагы негизги туристтик локациялар болгон Нукат районундагы Кыргыз Ата паркы, Апшыр Ата шаркыратмасы жана Өзгөн районундагы Карашоро жаратылыш паркында шарттар түзүлөт. Туристтер көп келген жайларды да оңдоо боюнча бул проекттин долбоорлорун камтылган. Бирок долбоор даярдалыгы менен мына былтыркы жылда ишке ашыш керек эле. Белгилүү жана белгисиз себептер менен бул проектилер дагы ишке ашпай туруп атат. Быйылкы жылы Кудайым буюрса ушул иштерди баштоо боюнча пландарга койдук. Жыйында өсүштөр менен бирге Ошо облустун билим берүү саламаттыкты сактоо тармактары сынга алынды. Акылбек Жапаров белгилегендей, Ош облусунда эне баланын өлүмү көп, жаңы мектептер салынганы менен жалпы республикалык тестирлөөнүн көрсөткүчү төмөн. Мындан сырткары жумуш орундарын көбөйтүү, салыкты көп чогултуу маселелери коюлду. Белгиленгендей, облустагы 7 райондун бюджети биригип, Ош мамлекеттик университетинин бюджетине жетпейт. Андыктан район акимдерине инвесторлорду тартуу, кирешелерди 2 эсеге көбөйтүү тапшырмасы коюлду. Салыктар боюнча дагы көп жакшы эмес цифралардын баарын сиздерге, ар бириңиздерге индивидуально берип кетебиз. Калгандары боюнча докладтарда жакшы эле айттыңыздар, эмдиги жылы Ошмонун бюджетине жеткиштим булар. Ошондо 2 эсе көп, ар бирине пландардын баарын койгула, изденгиле. Каяктан табасыңар? Мен деле таап атпайм. Бизде салыкты биз көтөргөн жокпуз республика боюнча. Анын аяк жагында мен сиздер менен чогуу дагы акыл бөлүшөбүз тажрыйба менен. Акылбек Жапаров Ош шаардык мэриясынын коллегиялык жыйынына да катышты. Анда министрлер кабинетинин башчысы 2023 жыл Ош шаары үчүн ийгиликтүү жыл болгонун белгилеп, мэриянын ишмердүүлүгүнө жакшы баасын берди. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.
Совет жоокерлеринин ооган жергесинен чыгарылганынын 35 жылдыгын утурлай, Ош шаарында апатта курман болгондор эскертилди. Токтогул Сатылганов атындагы эс алуу багында жергиликтүү бийлик өкүлдөрү ооган ардагерлери достук милдетин өтөөдө курман болгон жоокерлердин жакындары чогулуп, каармандардын айкелине гүл чамбар коюшту. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Ош шаарындагы Токтогул Сатылганов атындагы эс алуу багында Оган согушунда баатырларча курман болгон жоокерлер эскерилди. Эскерүү реквием Совет жоокерлеринин чектелген контингентинин Огонстандан чыгарылгандыгынын 35 жылдыгына арналды. Аземдин катышуучулары каармандардын айкелине гүл чамбарларды төшөп, элесине таазим этишти. Биз бүгүнкү кызмат өтүп аткан аскер кызматкерлери Афган согушунан келбей калган биздин агаларыбызды аталарыбызды эскергенге биз дайыма аларды эскерип таазим кылабыз. Биз кыргыз жоокерлери кандай гана абал болбосун, биз ата мекенди коргоого дайыма дайынбыз. Оган согушунун ардагерлери апатта баатырларча курман болгондордун эрдиги келечек муунга үлгү болот дешет. Жоокерлер мындай да аталуу күндөр гана эскерилбестен, алардын ысымы түбөлүк жаш муунга калтыруу максатында жыл бою түрдүү иш-чараларды өткөрүп турушат. Курман болгондордун эстеликтери айрым мектептердин алдына коюлуп, атайын окуу каналар ачылган. Баарынын тилегени мындан ары согуш болбой, тынчтык ынтымакта өмүр сүрүү. Иш-чараны жогорку деңгээлде өткөрүүгө жергиликтүү бийлик көмөк көрсөткөн. Ошон менен бирге мамлекет тарабынан ар бир ардагерге 6000 сомдон, ал эми майып болгондорго 7000 сомдон ай сайын жардам берилип турарын Ош шаардык Оган ардагерлер кеңешинин төрагасы айтат. Азыркы убакта мамлекеттен бизге 6000 сом денежный компенсация деп берет. Президентибиз Акылбек Сомбекович 3 жылдан бери сөз берип атат. 10000 жогорулатып беребиз. Жана Афганистандан келип өтүп кеткен куралдаш досторубуздун үй бүлөсүнө 3000 жөлөк пул беребиз дейт. Ар бир эле событияда биздин афганчылар катышып келатат да. Мисалы мына Баткен окуясында толук катыштык. Биз это самый качан болсо биз Катарда болобуз да. Ошондой кырдаал болбосун эми мунан ары. Анан биз мектептерде Афганстан жоокерлери мектептерде патриоттук иштерди, тарбиялык иштерди өткөрүп турабыз, ошолорго көп көңүл бурабыз да. Эске салсак, 1979 жылы Оган элинде кандуу апаат башталган учурда Совет жоокерлеринин чектелген контингенттик достук милдетин өтөөгө аттанган. Ага Ош, Баткен, Жалал-Абад облустарынан жалпы 4200 эр азамат барып, 18'i кайтпай калса, 4 жоокер дайынсыз болгон. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Бул аптага алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3w.asiatv.kg сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыздан, ошондой эле YouTube каналыбыздан таанышып турсаңыздар болот. Алдыда аба ырайы жана валюталар курсуна назар салыңыздар. Ал эми мен сиздер менен коштошом, аман туруңуздар.